Калаа башчысынын буйругу менен бүгүн эмеректерди жана кийим кечектерди сатуучу жайлар толугу менен жабылды. Шаарда абал туруктуу, бир гана дарыканалар жана азык түлүктөрдү сатуучу жайлар толугу менен иштей бермекчи. Борбордук базардагы сатуучулардын катарында Акбермет Курбанали кызы дагы бар. Кооптуу абалга байланыштуу ал дагы өз жумушун токтотту. Убактылуу базарды жабуу айрым соодагерлер үчүн оор болушу мүмкүн дейт. Бирок илдеттин алдын алуу үчүн болуп жаткан аракетти туура кабыл алуу керек деп эсептейт. Биринчи басаңдабы сөзсүз жаап турушубуз керек да, себеби азыр чындап эле мына коркунучтуу болуп атат. Анан кийин негизи алардыкы деле туура. Биринчиден, бала багыш керек, может, адамдардын карыздары, кредиттери бар болушу мүмкүн. Ал жакты биздин өкмөтүбүз жардам бериш керек да. Эми мүмкүн болушунчачы токтотуп туруш керек же болбосо кандайдыр бир эмелерди кабыл алыш керек да. Анан азыр сөзсүз жабыш керек мындай нерселердичи, обязательно жабыш керек. Бүгүнтөн тарта шаардагы борбордук автоунаа базары, автоунаа тетиктерин саткан базар, кийим кечек саткан борбордук жана Келечек базары убактылуу жабылат. Мындай аракеттер коронавирус илдетин жайылуусунун алдын алуу чараларынын алкагында көрүлүүдө. Биз буга чейин дагы бүт чоң ресторан, тойканаларды, 50дөн ашкан ушундай кафе, ресторандардын баардыгын жаптырганбыз. Бирок бүгүнкүдөн баштап туруп биз ушул продукту саткан, азык түлүк продуктларын саткан магазинден, базарлардан башка баардык кызмат көрсөткөн ишканаларды жабабыз. Жергиликтүү бийлик буга чейин шаардагы тамактануучу жайларды, ресторан, кафелерди жапкан. Ошондой эле шаардыктарды көчөгө чыкпоого, жарандар көп чогулган жайларга барбоого чакырган болчу. Өлкөдө болуп жаткан кырдаалга байланыштуу бүгүн шаардагы коомдук транспорттор дагы убактылуу токтоду. Бүгүнкү күндөн баштап Ош шаарында коомдук транспорттор баардыгы токтотулат. Булар кичи маршруттар, автобустар, троллейбустар. Эртеңден баштап толугу менен ишке чыгышпайт. Бул токтотуунун себеби, мына көрүп атасыздар, шаардыктар көчөгө чыкпагыла, шаар кыдырбагыла, базарга барбагыла деген сөздөрдү укпастан мына шаардын баардыгында, баардык жерде жүрүшөт элдер. Ошон үчүн ошону алдын алуу максатында биз коомдук транспортту токтотууну чечтик. Ал эми базарда азык түлүк сатуучу жайлар иштеп жатат. Баалары дагы туруктуу сакталууда. Азык түлүктөрдү өзүнүн баасын деле сатып атабыз. Картошка, пияздар кошулса бир 5 сомго кошулду. Бирок алма, мандарин, мөмө жемиштер ошол мурунку баада эле сатылып атат. Өлкөдөгү чукул кырдаалда Сулайман Тоо аймагы дагы жабылып, көзөмөлгө алынды. Ошондой эле шаардагы бала бакчалар дагы убактылуу жабылды. Белгилей кетсек, Ош шаарында илдетке шектелген 15 жаран текшерүүдөн өтүп, алардын анализи таза чыккан. Гүлнур Арапбай кызы, Самат Сайдамат уулу, жаңылыктар.